Бүгүн 3 августта Ысык-Көл облусунун Чолпон-Ата шаарында Араб координациялык тобунун 4-чү тегерек столу өттү. Бул жыйын Араб координациялык тобунун өкүлдөрү менен Кыргызстандын ортосундагы мамилелерди чыңдоого жана өнүктүрүүгө, жалпысынан экономика тармактарын өркүндөтүүгө арналган. Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Адылбек Касмалиев Араб координациялык тобунун 4-чү жыйынын ишин ачып жатып, жолугушуу экономиканын ар кандай тармактарын өнүктүрүү максатында Араб координациялык тобунун өкүлдөрү менен Кыргызстандын ортосундагы мамилелерди чыңдоого жана өнүктүрүүгө арналганын белгиледи. Учурдун негизги талабы долбоорлорду ыкчам түрдө ишке ашыруу жана кыргыз эли долбоорлордун үзүрүн жана таасирин тезирээк сезишин камсыз кылуу. Андыктан Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети бардык мамлекеттик мекемелерден, аймактардагы жергиликтүү бийликтерден Араб координациялык тобунун алкагындагы сунушталып жаткан долбоорлорун мындан кийин ыкчам түрдө ишке ашырылат деп ырастап кетмекчимин. Урматтуу Араб координациялык тобунун өкүлдөрү, азыр сиздин көңүлүңүзгө республиканын мындан аркы социалдык экономикалык өнүгүү үчүн маанилүү болгон 13 жаңы артыкчылыктуу долбоорлор сунушталат. Бул долбоорлор саламаттыкты сактоо, ирригация, темир жол инфраструктура, турак жай куруу, билим берүү мекемелерин куруу, айыл жерлерин суу менен жабдууну жакшыртуу, почта бөлүмдөрүн жаңыртуу сыяктуу бир катар маанилүү тармактарды камтыйт. Өтүп жаткан иш-чарабыз сиздер менен болгон өз ара аракетибизди бекемдөөгө, кыргыз элинин бакубаттуулугун жогорулатууга жана Кыргыз Республикасынын социалдык экономикалык өнүгүү жолунда жаңы мүмкүнчүлүктөрүн ачууга чоң салым кошот деп мен терең ишенем. Кыргызстан Араб координациялык тобунун фонддорунун өлкөдөгү ишин жогору баалайт жана мындан ардагы жемиштүү кызматташууга үмүт артат. Жүктөлгөн бардык милдеттерди жана долбоорлорду сапаттуу жана жакынкы убакта аткаруу үчүн бардык күч аракетин жумшайт. Ушул бир эле фонд Кыргызстанга 200 миллион доллар проект караган. Өзүңүздөр билесиздер, 30 мектеп салынып атат. Мына азыр жакында Бишкекте балдар ооруканасынын курулушу башталат 30 миллион долларга. Таза суу, айыл чарба, жол, айтор ушул долбоорлордун баары ишке ашыш керек. Андан сырткары урматтуу президентибиздин жардамы аркылуу жакынкы күндөрдө ушул мына азыр презентациядан уктуңуздар ипотекалык ушул бизде муктаж болгон үй бүлөлөргө, мугалимдерге, врачтарга, мамлекеттик кызматкерлерге ошо үй менен квартира менен камсыздоо боюнча дагы долбоор ишке ашканы турат. Ушул долбоорлордун баарын биз тез арада ишке ашырышыбыз керек. Ушу эки өлкөнүн ортосундагы соода алаканы жогорку деңгээлге чыгаруу, түз аба каттамдарын ачуу, андан сырткары ушул туризм багытында чоң иштерди ишке ашырышыбыз керек. 4-чү тегерек столун алкагында 13 долбоорго каржылык колдоо тартуу иштери жүрдү. Сунушталган инфраструктуралык долбоорлор колдоого алынса, тартылган каражаттар ипотекалык насыя алуу, саламаттыкты сактоо, билим берүү, транспорт жана башка тармактарга багытталат. Билим берүү тармагындагы мектептердин, бала бакчалардын абалы тууралуу сөздөр жүрүп жатат. Өзүңүздөргө жакшы маалым, республика боюнча 245 авариялык абалда мектеп, 126 мектеп 3 смен менен окуп жатат. Ушуга окшогон көйгөйлөр көп. Анан Кыргыз Республикасында биз болгон 22,5% гана балдарыбызды бала бакча менен камсыздаганбыз. Андыктан ошолорду камсыздоонун санын көбөйтүү максатында, ошону менен бирге авариялык абалдагы мектептерди кайра жаңыртуу максатында ошо Араб координациялык гуругу менен атайын гранттык жана кредиттик багыттагы иштерди сүйлөшүп жатабыз. Эми ушул боло турган долбоор ишке ашып кетсе, бул долбоордун жалпы бюджети 25 миллион доллар болуп атат. Бул 20 миллион курулуш иштерине 5 миллион жанагындай эмеректерди жана жанагы инструменттерди коюу, аппараттарды коюу медикалык. Эгерде ушул долбоорду ишке ашырып алсак 26 жылы биз шаардагы пландык жана экстрендик операциялардын 70% камтыганга жетишебиз. Мүмкүнчүлүк бул өзүбүздүн калкыбызга өзгөчө мына жайгашкан Бишкек шаарынын районунда стационардык жардамдарды жаңы деңгээлге көтөрүүгө жетишет элек.